Бүткүл дүйнөлүк спидке каршы күрөшүү күнүнө карата жыл сайын иш-чаралар өткөрүлүп келет. Бүгүн да 1-декабр күнү атайын акция уюштурулуп, анда ВИЧ инфекциясынын алдын алуу жана болтурбоо боюнча Баткен облустук спидке каршы күрөшүү жана алдын алуу борборунун адистери тарабынан түшүндүрмөлөр айтылды. Биздин пландарыбыз, биз азыр мобильный клиника деп саат 9:00 сондун алдына мобильный клиника койдук. Машина ошол жерде биздин 3 сотрудник биз иштеп атат. Бул деген аксыз ошо ыктыярчы адамдарды тестирлөө менен слюнанан тестирлейбиз. Слюнадан анализ алып туруп, ошоларды тестирлеп, ВИЧ инфекциясы барбы, жокпу, ошону аныктайбыз. Дүйнөнүн жашоосуна болушу зарыл. Акция теңдик үчүн убакыт келди деген темада өттү. Андагы негизги максат жарандарга ВИЧ инфекциясынын алдын алуу жана болтурбоо боюнча түшүндүрүү иштерин жайылтуу болуп саналат. Ал эми акциянын жүрүшүндө үзүрлүү эмгек жаратып, ар кайсы учурда талыкпай эмгектенген медицина кызматкерлерин сыйлоо аземи болду. Маматалиев Нурлан Мурзалиевич. ВИЧ инфекциясы кан аркылуу жыныстык катнаш, ошондой эле кош бойлуу энеден балага колдонулган банги ийнелери аркылуу жугат. Айсулуу Абдилаким кызы, Алинур Хаджаев, Алтын Бешик жаңылыктары.